Ассалам алейкум, урматтуу Бизде KG YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы жана Ош шаарынын тургундары, тынч жүрөсүздөрбү? Бүгүн сиздердин назарыңыздарга мынандай Корона соода борборунун алдында жайгашкан Мега Лайн соода дүкөнү боюнча сиздерге бир сыйра маалымат алып бермекчибиз. Бул кайсыл жерге жайгашкан деп турсаңыздар, мына өзүңүздөргө ориентир бере турган Декадаш асма көпүрө бар, бар жоңуздар белгилүү. Ушулдан эле мына жагында мына Корона соода борбору. Бул жагы болсо Макаренко мектебинен түз келгенде мына жерде Келечек соода борбору да жайгашкан. Азыр ичине кирип, бир сыйра көргөзүп кетмекчибиз, андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Мындай кирип баратканда эле биринчи ушундай шоколдар бар экен. Кирип баратканда эле кире бериште бул жакта телефон сатылат, бул жагында болсо оң жака бурулганда эле мындай болуп. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, шүгүр. Чакырдыңыз эле, келип калдык. Аманчылыкта жолугуп атканыбызга абдан кубанычтабыз. Кандайсызбы? Кандайсыңар? Жакшы. Бул жерде эмнелерди сатасыз, эмнелер менен алексиз, буга чейин эмнелерди кылып келгенсиз, ошол боюнча маалымат берсеңиз. Эми биз жалпы 9 жылдан бери ушул телефон, ноутбук сатып алектенебиз. Алдыңарда көргөндөй, айфондун буулары бар, анан 16 Pro Max, 15 Pro Max жаңылары бар. Анан андан тышкары ушул Redmi, Samsungдун баардык түрлөрү бар. Мындай айтканда, 8000 сомдон бир 30 000, 35 000 сомдук телефондор бар. Айфондун жаңылары дагы бар? Айфондун 15, 16лары жаңылар. Жаңылар, э? Калгандары привозной, корейский. Корейский. Привозной. Буларды рассрочкага бөлүп төлөө жолу менен дагы бар, э? Бар. Буларды ушул биз бөлүп төлөө жолу бул эме менен, Бакай банктын исламский менен, анан Амана Исламов менен иштешебиз. Жаныңыздарда эле? Алар ушул жерде отурушат, кетип калышты. Ушул жерден паспорттун негизинде эле бүтөт сразу. Паспортту көтөрүп келе бериш керек телефон алам деген адам келет, коет, телефонду алып кетет. Жакшы экен, абдан ыңгайлуу экен. Анан мындан сырткары дагы эмнелерди? Андан сырткары бизде ушул көрүп турат. Ноутбуктар бар. Ноутбуктун жөнөкөйлөрүнөн баштап мындай игровойлоруна чейин же болбосо профессионалдуу айтишниктерге, архитекторлорго бар. Мисалы, жөнөкөй, мисалы, 25 000 ноутбук бар, бул мугалимдер, жаңы үйрөнчүктөр алса болот. Анан ичинде кымбаттары бар, алар уже жана айти үйрөнөм дегендер, анан профессионалдары бар, уже андан жогорукулары ушундай. Анан бизде да булардын жаңылары бар. Анан моундай Дубайдан алып келебиз же болбосо Кореядан келет бизге, буулары бар. Буулар. Буулары бар, ушундай. Жакшы. Буларды деле рассрочка менен бөлүп төлөйт? Буларды. Буусун деле, жаңысын деле? Ооба. Ошондой жолдор бар ишибиз, э? Ошондой жолдор бар. Анан дагы? Андан тышкары эми бизде көбүнчө принтерлер көп сурайт, ошо принтерлер беребиз. Абдан жакшы, абдан жакшы. Булардын баалары 16 000 сом, 15 000 сом, 16 000 сомдон булар. Wi-Fi менен, без Wi-Fi. Жакшы, абдан жакшы. Анан дагы бул жерде бир нерсени көрүп турам да мен сизденчи. Мына жерде мынаны уюштуруп коюпсуз да. Ооба. Ушул боюнча да калып кетсең, айтып берсеңиз. Ооба, булар боюнча айтып кетейин. Биз ушул бизден алган кардарларга биз эме уюштурдук мындай. Төртөө төрт мунак дарт гейм деп коет, жебе оюну кыргызча. Бул уже профессионалдуу оюн экен. Муну атып, очко топтоп, мен азыр сүрдөп жакшата албай атам, бирок Сүрдөйт, ооба, мына да сүрдөйт. Өзү жакшатат элем өзү. Атайын ошол жакшы көргөн үчүн ушул оюнду кылып койдум. Себеби келген адам, бизде мындай оюн шарт койдук: любой адам муну утуп, утканда 10донго чейин белек жок, 10дон кийин уже белек беребиз. Мисалы үчүн, 10 очко алдык дейли. Ага белек жок. Рахматты. Ооба, рахмат айтабыз. Андан кийинкилерине 10дон, мен кагазымды алып алайын, э, чехол, стекло. Эгер ноутбук алса, мышка, коврик беребиз. Эгер 16дан 20га чейин алса, чехол, стекло плюс 500 сом. Акчалай эле берели дедик. Анан 21ден 35ке чейин 1000 сом, 26тан 30га чейин 2000 сом, анан 31ден 37ге чейин 100 доллар койдук, анан 38ден 40ка чейин 300 доллар койдук. Охо, кыйла эле акча берип коет экенсиздер го андай болсо. Себеби, буну айтканымдын себеби, мен мындай уруп жүргөн эмесмин буга чейинчи. Азыр уруп көрдүм эле, канчаны урдум, 20, канчаны уруп койдум? 21ди. 21ди уруп койдум, э. Ал сизден 1000 сомго попадать эткен. О, 1000 сом. Бир нерсе алганда азыр 1000 сом бермек экен. Ооба. Ошо эми ар кимдин эле мүмкүнчүлүгү бар экен да. Бул стандарт канча? Бул ошол. Аралыкты да айтып койсоңуз. Карадык, стандарт бул 2,37 экен. 2,37. Ооба, ошол сиздин как раз могу линияга туура келет экен. Анан биз кыздарга деп кичине эме кылып койдук, азайттык кыздарга, эгер аял кишилер. Аял кишилерге жакыныраак. Ооба. Анан биз эми мунун кийинчерээк ушу уткандарга, мисалы, бир 6 айда же бир жылда бир чемпионат уюштуруп коелу деген ой бар. Жакшы ой, максаттар бар экен алдыга. Ооба, ошолорго анан чоңураак приз коюп. Бул өзү эме экен да, чемпионат болот экен мировойчу. Россияда деле бар экен, Европада деле бар экен мындайларчы. Анан ошол Кыргызстанда анча өнүкпөптүр жана ойноп коюшат экен. Ушуну биз ушу менен жогорулаталы деген ниет. Ооба, жогорку деңгээлге чыкканга жакшы ниеттер бар коелу деген ниет бар. Нелер дейсиз? Кийинки, мисалы, чемпиондор болот да, ошону чемпиондорду уюштуруп, биздин каарылардарга, аларга дагы белектер берели деген, чоң белектердичи. Жогорку масштабка чыкканга буюрса ниеттериңиз бар экен, э. Жакшы, абдан жакшы. Анда эмесе көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Айтмакчы, бизде KG YouTube каналынан көрүп келдим десе, мындай жеңилдиктериңиз барбы? Аларга ар бирине, именно бизден, бизде KGден келген болсо, ар бирине ушул оюнду ойногонго мүмкүнчүлүк берейин деп атам. Жөнөкөй элеби? Ооба. Анан ошолор белек утуп алса. Эгерде бизде KG YouTube каналынан келдик, ошодон көрүп келдик десе, мындай жеңилдетүү барбы? Ооба, эгер ар бирине ошол көрүп бизден товар алган болсо, биздин скидкадан тышкары ошол 500 сом жеңилдетүү кылып беребиз. Мына оюнду ойнойсуздар, 1000 сом утасыздарбы, 300 доллар утасыздарбы, андан сырткары 500 сом, 1000 сом скидка кылып беребиз дейт. Охо, мына жерде сиз сүрдөбөй эле нормально очко уруп койдуңуз. Уже көнүп калдым да. Канчаны урдуңуз? Азыр 16, 20, 25. 25. Уже сиз камерага да көндүңүз окшойт. Көнүп калдым. Анда эмесе көргөнүңүздөргө чоң рахмат, сак саламатта болуңуздар. Ушул жерден телефон, ноутбук жана мына окшогон принтерлерди алып, жашооңуздарды мындай комфорттоштуруңуздар. Көргөнүңүздөргө чоң рахмат.